Достор, кандайсыздар? Жаңы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтка 10 доллар акча салып алдык. Азыр бул жака кирип, VIP бир алынды, 90 күн иштеп берет экен. Азыр 10 доллар менен салган акчабызга жараша иштейбиз. Канча иштейт экенибизди көрсөк болот. 12% түшөт экен. Ошондо 10 доллардан 1 доллар 20 цент түшүшү мүмкүн. Азыр көрөбүз. Мынакей, 1 доллар 20 цент түштү. Бир эле күнүнө бир эле заданиядан аткарып чыгарып алсак болот экен. 90 күн иштеп берет экен. Азыр ушул акчаны чыгарабыз. Withdraw ду басып, USDT TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BEP20 түрүндө чыгарып алсак болот экен. TRC20 түрүндө чыгарсак, 6 доллардан өйдө экен. BEP20 түрүндө чыгаралы, 1 доллардан өйдө экен. Мына, достор, адрести алабыз. Мына, достор, адрести жаздык. Бул жерге канча чыгарарыбызды жаздык, адрести жаздык, паролду жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, успешно кетти. Азыр түшүп калат. Ага чейин тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тарифте 10 доллардан баштап 49 долларга чейин салып иштесек болот. Салганыбызга жараша акча түшөт 12%тен VIP бирде. VIP экиде 50 доллардан 99 долларга чейин салып иштесек болот, мында 13% түшөт. VIP үчтө 100 доллардан баштап 499 долларга чейин салып, күнүнө 15% иштесек болот. А VIP төрттө болсо 500 доллардан 999 долларга чейин салып, 17% иштесек болот. VIP беште 1000 доллардан 1999 долларга чейин салып, күнүнө 19% иштесек болот. Ушундай тарифтери бар. VIP 10го чейин бар экен. Канчалык көп акча салган сайын процент жогорулап кете берет экен. Бул сайттарга акча чыгарганда Binance, Bybit, KuCoin, OKX, Gate.io, Bitget биржаларын колдонсок болот. И чыгарып атканда дагы ушул биржаларды колдонсок болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей VIP бир тарифин салдык, 10 доллар салып көрдүк, акчаны чыгарууга койдук. Азыр түшкөндө көрсөтөм. Мына, достор, 10 доллар салынган турат. Бул жакта 22-10 ай 2024-жылы 13төн 44 мүнөт өткөндө 1 доллар 20 цент чыгарууга койдук. 1 доллар 20 цент биздин балансыбызга түштү. 2024-жыл 10-ай 22-си 13төн 45 өткөндө түштү. А бул жакта болсо 13төн 44 өткөндө чыгарган экенбиз. Акча бир мүнөттүн ичинде түштү. Акча чыкты, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, 10 доллар салып, 1 доллар 20 цент чыгарууга койгонбуз, акча бир мүнөттүн ичинде түштү. Анан дагы кошумча команда түзүп иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер жакшы. Ушундай, достор. Анан бул сайтка акча салаарда, мынакей, бул жерди басып, ушул TRC20, Трон, BEP20, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот. Анан канча адам катталганын мына ушул жактан көрсөңүздөр болот. Ал бул жерден болсо өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мен англис тили менен иштеп атам, себеби орус тилинде койсом, сайт катып атат. Ошол. Анан админ менен байланыш үчүн ушул жерди басып, Телеграм өтүп байланышсаңыздар болот. Эми айта кетчү нерсе, достор, мен бул сайтка эч кандай гарантия бербейм, риск бар. Рискке даярдалыш иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Бул сайтка 10 доллар салып, 1 доллар 20, ой, 20 цент чыгарып алдык, акча бир мүнөттүн ичинде түштү. Азырынча төлөп жатат. Негизи 90 күн иштеп берет дейт. Эми канча күн иштеп берет, алдыда көрө жатарбыз. Риск бар, акыркы акчаңыздарды салбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.